Саясий ЛТде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 109,6 тыйын, 1000 рубльңуз 1096 сом. Саясий ЛТде да доллар 87 сом 45 тыйын түшкөн, билесиздер. Тенге 0,84 тыйын, лира 2 сом. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ого, туугандар, элдер өтө көп, карасаңыздар мынакей. Жумадан кийин курс валюттар кандай болуп калды деген бир туугандарга көрсөтүп беребиз. Бишкек шаарынан 3-апрель 2026-жыл. Курс валюттарды көрүңүздөр. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп турсаңыздар. Бул Реал Кеш акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 109,5 тыйын. Мына, рубль өспөдү, достор. Тенге 0,185 тыйын, түрк лирасы 2 сом, кытай акчасы 12 сом 70 тыйын. Бишкек шаары. Анда дагы биз менен болуңуздар, көрсөтүп беребиз. Достор, мына ушул жерде эки обменка турат, көрүңүздөр. Мынакей, жанаша. Бул жагында рубль 109 тыйындан алып атат, а бул жагында 109,6 тыйындан алып атат. Эгерде рубль тапшырам десеңиздер, ушул жерге келсеңиздер болот экен, а рубль алам десеңиздер, бул жерден алсаңыздар болот экен. 1,10дон сатып атат. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, тенге 0,184 тыйын, лира 1,90 экен бул жагында. Мына, көрүп алыңыздар, шашпай. Юань 12 сом 50 тыйын. Бул Жетиген ИКОдо доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 109,6 тыйын, тенге 0,184 тыйын, сом бул жерде 0,073 экен, юань 12 сом 75 тыйын. Бул жер каер десеңиздер, бул жер Бишкек, мынакей, Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилиши. Инвест акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 109,5 тыйын. Түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 109 тыйын, сатуу 111,5 тыйын. Бай Түшүм банктагы өйдө алып жатат рубльди. Гранд Кэш доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 109,5 тыйын, сатуу 110,5 тыйын. Туугандар, мынакей, көрүп алыңыздар.